Assalamu алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу достор. Биз бүгүн Алай районуна караштуу Акбосого деген айылга келгенбиз. Бул жерге биздин ушул жердин жашоочулары өздөрүнүн көйгөйүн айтыш үчүн чакырган. Анда эмесе мен ушул Акбосого айылынын тургундары менен сиздерди мындай бир кеңири видео чагылдырганга аракет кылайын. Булардын кандай көйгөйү бар, биз менен болуңуздар. Ассаламу алейкумдар. Кандайсыздар? Тынчтарбы? Дамдүстөрбү? Так, кандай болуп атат? Эмне көйгөй болуп атат аба? Кана өзүңүздү тааныштырып айта бериңиздер. Менин атым Камбарбек. Акбосоо айылынын кыштагында Төрөл жерде жашайм. Мен биринчи көйгөйүм ушу жол боюнча. Жолдо общем кыштын күнү кар оор түшүп, машина кире албайт. Балдары окууга барганда анан сал начарлап барып калышат. Ушул жол маселесин өтө керек да бизге. Ушул жерге мен суроом боюнча депке кирип коюшуңарды суранам мен. Мен ушу Акбосоо айылынын тургунумун. Фамилиям Ормонов, атым Уруксатбек. Ушул жерде төрөл ушул жерде чоңойгом. Мына ушу биздин мына ушу Чолокбоз участкасы мына центральный жолдо мына Ош Эркешам жолунан ушу жака 1 километрден ашыраак жолубуз бар. Ушунун көйгөйү өтө чоң болот. Канча жылдан бери ушу көйгөйдү чечилбейт да. Келгендер баардыгы эле жайлайбыз деп кете берет. Эми ушуну бир жайлап бере турган адам табылбай атат. Эми ушу жолдо чечим мына балдарыбыз эми мына кыштын күнү болуп калды. Кар аз түшүп атат да быйыл. Кар көп түшкөндө мына ушу жолду машина өтө албай калат. Жакшылык болот, жамандык болуп калат. Балдар эртең менен кетет, кеч сабактан чыгат. Дагы быйыл жакшы кар аз. Кичине борон болсо жолго үйөт немени, карды. Азыр мына өзүң деле көргөндүрсүң, келе жатып мына жолду үйүлүп турган карларды. Азыраак гана кар жаады, кичине шамал болду, ошончо болду. Эгер көп жааганда ондан да катуу шамал болот. Ушуну бир чечип берүүчү жерге жеткирип мына жол транспортуна башкармалыгына жол куруучулардын ушуга бир жеткирип берсең, ушу маселени чечип берсеңер жүзө жакшы болот эле да. Анан башка мына мектебибизде бар, садик деген маселебиз бар. Ана медпункт деген маселебиз бар. Айрыкча садигибизде көйгөй өтө чоң. Мына коңшу кыштакка ташышат мына айылдагы кыз келиндер балдарын. Суукта мынандай иштегендери бар, иштебегени бар, шарты туура келбегендери бар, келгендери бар. Ушуларды жакшылап чечип берсеңер ушу немедегилер, жетекчилер. Ушу райондун, областтын жетекчилерине, депутаттарыбызга ушинтип ушу айыл, Акбосоо айылынын тургундары ушинтип кайрылып атабыз. Мен ушул жердин Акбосоо айылынын Чолокбоз айылында жашайм. Ушул жердин кызымын. Ушул жерге кайра эле келин болгонмун. Атым Төрөйөбө Махабат. Өзүм батир энемин. Биздин ушул маселе жол маселеси. Майга чейин кар жайт. Жолдо кар аябай оор түшөт. Кар оор түшкөндө балдарыбыз мектепке бара албай калат. Анан жолдошторубуз, бала чакабыз карларды күрөйт. Күрөгөн учурда деле кайра эме кыла берет, шама болгондо жаап кое берет жолдо. Эртең менен окуучулар бара албайт. Мына жол чырактарыбыз күйбөйт. Кечки түштөн кийинки окуган класстагы кыздарыбыз да, балдарыбыз дагы кеч караңгыда келет. Жолдон иттер чыгат, талайт. Ошентип мектепке апарып келебиз. Саркысын апарабыз, кечкисин утурлап алабыз мектептен. Анан дагы бир маселе ушу жолдун ошол аны жибек жолго чейин бир 2 километр чыкса керек, ушуну депке киргизип, анан асфальттап, анан жанагы тракторлор кар оор жаганда күрөп турса, ушуну жогорку жактагылар караса, анан мына депутаттар келет, кетет, оозу менен эле кылабыз, жайлайбыз деп эле. Келгенде көрөсүң, болду ошо дейин көрбөйсүң деле. Олорду. Анан дагы бир маселе бар. Биздин мына мектеп Бакиевдин малында салынган. Одан бери 5 депутат президент алмашты. Ол талапка деле жооп бербей калды. Балдарыбыз күн алыс эле кирип, мектептин ичи суук, садигибиз жок, бир айылдан бир айылга апарабыз. Олорго деле машина болот, болбой калат. Фап жок бизде. Жамандык жакшылык болот экен. Жол аябай эме да бизге. Көйгөй. Анан ушул жолго сизге бир суроо да. Бул боюнча кимдерге кайрылдыңыздар? Акимгеби же өкмөткөбү? Кимдерге кайрылдыңыздар? Алар кандай жооп болду? Эч ким карабай атат бизде. Өкмөткө кайрылдык, акимчиликке деле кат жөнөтүштү аксакалдар.
басып деле келбейт, биз карабайбыз. Биз бул эменин Кыргызстандын өгөй баласы окшойбуз, бул Акбосонун айылы. Эч нерсе деле каралган жок бизге. Болбосо башка айылдарда бар. Мектеп, садиктер бар. Бир ушул Акбосо айылда эч нерсе жок. Биздин деле балдар ошо заманбап мектепте, заманбап садикке баргысы келет. Биздин балдар деле. Ошо биздин мектептин заманбап бир сменди мектеп салып берсе, биздин балдарыбыз ушу заманбап мектепте окуусу келет да. Ошондо саар 9-дарда кетип күн мындай жарыганда, азыр күн кыска бир пас деле кеч келет. Таң атканда 8ден өтүп таң атып атат. Анан балдарды кантип жеткирип атасыздар мектепке? Балдарды жетелеп жеткиребиз. Эртең менен мына жолдун чырагы жок, муну пиримип караган. Жолдун неме светин. Болду бир 15 эле күн күйдү. Отон күйгөн деле жок ол свет. Турат. Эстеликтей болуп эле. Ол светтери деле. Ушуну бир жогорсактар карап берсе. Ол устолбалар чукулуп жатат, орнотулбай эле. Ушул көйгөйдү ушуну бизди бир карап берсе, жогорку жактакылар. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Ташиевич, сиздерден суранабыз. Ушул Алай районунун Акбосо айылында эч нерсе каралган эмес. Ушуларды сиздерден суранабыз. Ушуларды өз көзөмөлдөрүңүздү алып, бизди көйгөйүбүздү чечип берүүңүздү суранабыз. Ушу Акбосо айылынын Чолок Боз участкасынын айылдарын жашоочуларынан. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, урматтуу бийлик өкүлдөрү. Мен аты жөнүм Абдивалиев Темирбек, ушул айылдык кеңештин депутаты болом. Биз дагы ушул мына жол 2 километр жол боюнча бул 30 жылдан бери көйгөй болуп келет. Себеби мына колумда турган кагаздарды биз курултайга дагы жолдодук. Түштүк автожол директоруна дагы жолдодук. Бул кыш келгенде бизге өтө көйгөйлүү маселе болот. Себеби кыш келгенде бороон урат, жамандык жакшылык болот, каттам токтойт. Мына биздин колубузда турганды курултайда министр Абсатар Токтогуловичке жолдогонбуз. Андан кийин Тилек Кыдырмыевичке жолдогонбуз. Андан кийин Түштүк автожол директоруна жолдогонбуз. Жыйынтык өтө эле каралбай келет. Булардын катында бюджетке азыр бюджеттен эмебиз жок, акча каражатыбыз жок деп гана бизге айтып келет. Эми мына 2026 бюджетине ушул Чолок Боз участкасын киргизип берүүңүздөрдү суранабыз. Эми биздин ошого кошумча айта кетүүчү дагы маселелерибиз бул жерде бала бакча, мектеп булардын проектилери бүткөн, өкмөт мамлекет тараптан бүткөн. Бирок буну дагы баса белгилеп айта кетүүчү нерсе 2026 бюджетине өткөрүп берүүңүздөрдү суранабыз. Себеби биз бир айылдан бир айылга балдарды ташып 8 километр мына Акбосогодон Кызыл Алайга ташып барыш. 10 баланы ташып барып атабыз. Анын да коопсуздугу кимде? Жол аябай тоңголок, кар, муз, бир машинага салып алып бир 10 адамды, 10 баланы Кызыл Алай айылына апарабыз. Анан ошондой эле мына 2 километр жолго дагы деле болсо автобус каттамындагы мамлекет тарабынан карап берсеңиздер. Себеп 2 километр жол оңой эмес мектепке барыш үчүн. Аябай кыш бороон болгондо басып барыш буларга өтө эле кыйынчылыкты туудурат. Ошондой эле ушу 2 километр жолубузга мамлекет тарабынанбы, өкмөт тарабынанбы автобус карап берсе дагы жакшы болмок. Себеп балдардын барып келгендиги аябай орчун да. Негизи өкүнүчтүү бул жерде жашоочу биз болгондуктан биз билебиз бул жердин кандай жашоо шарты оор экенин. Анан эми чындыгында жогорудагылар билбейт да. Ошодон чоңдон чоң суранабыз. Автобус маселесин, 2 километр жолду депке, баланска өткөрүп берүүсүн дагы суранабыз. Ушу балансын алуу үчүн суранабыз. Бизде кар ушундай оор түшөт да. Жашоо өтө эле татаал бизде. Ана машина тыгып калды, чыгарып колосо элек деп. Жылда ушу көйгөй, жылда. Assalomu alaykum. Mana bayramga Чолок Бозго sal tortib günüge yol açmay. Ayıl hükümetinde oturganlar bir dağır kulağınızlarga gümüştürgan.
Мына ушул кышында жол жабылып калып ошол көчөгө башка жактарга барганга тургундар кыйналып атышат. Ушуну бир жакшы жакка чечип берсе деген баарыбыздын изги тилектерибиз орундалып калса жакшы болот эле. Hadi öyle жигиттер. Мына. Бул жагы ушул баягы жолдон бурулган көчөсүнө козгоп борушу берип коюп атат. Жакшылыкта трактор жок. Bismillahirrahmanirrahim. Şu gelgenine rahmat koyalım. Şu bizim Çolakboz ayvay göy kıştın günü kıyın. Baldan ötüşke mektep öte kıyın. Şu yolda bir жақсы depuga karat berse, muna bolğan deputatların gelet, süylep ketet, yol işleri orunga girmeyt. Bulardan şu deputatlar gelip bir geçsin bizge keyin neme kılıp. Şu bizim yoldu göy abdan karap bersin жақсы. Kıştın günü oqsaqra kıyın. Maşinam ötelbe alat. Bu yıl kar jengil kıyla bizde arasında. Şu da jağanda kıyın baldarga tünü saat okudan mektepten. Şunu bir жақсы karap berip rahmat. Oşol sözüm kaltara kılam ben. Урматтуу биздин Ош областынын губернатору жана ошондой эле биздин Алай районунун акими ушул Ак Босогону карай турган өкмөт сиздердин кулагыңыздарга күмүш сырга. Ушинтип элдер арызданып, кыштын күнү аябай кыйналып аткан убагы. Сиздер ошол жерде бир мындай бир жылуу жерде олтуруп алып, мындай бир кагаздар карап отурбастан, кичине айылды кыдырып, маселелерин караңыздар. Азыр өздөрү айткандай мынакей 10 километрге бала бакчага алып барышат экен, мектепке чейин алып барышат экен. Анан ушул өздөрүнүн бир 2 километрдей жери бар экен. Буну дагы депке киргизсе, алар дагы кабыл албай коюптур. Эми бүт эле мен мындай көрүп эле жүрөм, айылдардын баарында эле көп эле жерлеринде мындай бир асфальттар бар да, жолдор каралган. Эми ушул Ак Босого айылынын тургундарын мындай бир карап коюңуздар. Бул жер деңиз деңгээлинен 3000 метрден бийик жер. Анан ошого жараша дагы мындай бир пенсия пособияларын да карап коюңуздар. Кандай болуп атат ал жагы. Эми качан ушу эл наразы болуп анан жолго чыгып, же болбосо ушинтип бизди чакырып, биз аркылуу айтыш керек мен көйгөйдү. Өзүңүздөр эле билип мындай бир көйгөй чечиңиздер да. Эми бул жерде эч болбосо жанагы автобус жаш балдарды ташый турган автобус коюп бериңиздер болбосо. Анан эгерде аныңар дагы жок болсо, аныңар келги чейин болбосо ушул жердин жарандарына бензин куюп берип, бензинин камсыздап бериңиздер. Туурабы? Болобу бензинин камсыздап берсе? Эч болбосо ошентип 2 машинеге, 3 машинеге бензинин камсыздап бериңиздер. Булар кыштын күнү бул жерде кар аябай оор келет экен. Оор жайт экен, 8 ай кыш болот экен. Эми ошого маселени карап коюңуздар. Бул жерге эми столбалар коюлгандай, столбалар да свет жок дейт. Жок, жарык жок. Эми жарык жок, түнү балдарыбызды иттер талап атат, башка кылып татып атат. Эми ошол мына жолду карап бериңиздер. Чөбө бар экен бул жерде, чөбөрү деген нерсе бар бул. Жаш балага кол салат. Ошол дагы башка суроолор барбы? Кандай дагы эмне маселелер бар дагы? Айтылды. Болду, а? Өзүңүздү тааныштырып көрүүчүлөргө кандай көйгөй, эмне маселе болуп атат ошону айтып бересиз. Салмасыңбы балам? Жакшы келипсиң. Биз аргабыз түгөнгөндө анан сени чакырдык. Мен ушул жердин тургуну болом. Матиева Кимсанхан Коргонбаевна. Бул мектепте мен 30-40 жылга чейин иштеп анан пенсияга чыктым да. Башкача айтканда 1981-жылы келгенмин. Мына ушул мектеп мен келгендеки ойдон эле ушул мектеп. Мындай караганда биз тагдырдын өгөй балдарыбыз. Биз высокогорьяда жашайбыз. Мына бул жердечи. Анан мына 3 айыл өкмөтү боюнча 7 айыл өкмөт
жұрт бар. Ода 60-қа жақын қыштақ бар. Бардығында этаж азыркы заманға тура келген, бір сменада оқығаны, бір сменада, екіде оқығаны, екіде оқиды. Анан келіп ушул высокогорьяда жашайбыз, бізде ешбір эме жоқ. Ушул жер тағдырын өгөй баласы болуп эле бар жоктон артта калдык. Келген чоңдор депутаты болобу, айыл өкмөтү болобу, акимчиликтен келеби айтабыз. Бизге бир мектеп салып бергиле, мына ол бала бакча куруп бергиле. Эми биздин келечегибиз балдар да. Мына биздин аба ырайын көрүп турасың. Бир канча чакырым жерден эртең менен балдар келет. Көздөрүнө шамал тийип атат, көздөрүнө зыян келет, кайра кетет. Эгерде этаж заманбап этаж мектеп болуп калса, алар бир сменде болуп, бир аз организмдерине дагы кичине эме болот эле. Анан азыркы заманда балдар, жаштардын бардыгы эле кичирейип баратат. Биринчи класска келет, бир айланай мынандай эле кыздар, балдар келет. Анан күрткү болуп калат. Ошондо ака-акасы зорго апарып алып келет. Кар жааганда жолду жаап калат. Эгерде мен оюмча заманбап мектеп курулуп калса, бир смена болсо, баягы чөжөрөгөн балдарды акасы, эжеси бир жетелеп көтөрүп барат эле. Кээде мынагы азыр күн кыскарган мезгилде караңгыда чыгып атышат. Атасы же апасы ат менен келет, машина менен келет, ушинтип апарат. Бул бир жагы. Экинчи жагы мынагы мектеп азыр менин оюмча жараксыз эле болуп калды. 3-4 мен барда 2-3 жеринен тамчы өтөт эле. Эми азыр кичине жамап эме кылыштыбы? Кыскасы мына биздин мектептер талапка жооп бере албайт. Анан эми эң биринчи сайдик болуп калган эле жакшы эле. Себеби азыр карылар азайып баратат, жаштар көбөйүп атат. Алар заманбап жашоодо жашагысы келет, балдарынын садикке бергиси келет экен. Ал садиктин пайдасы да бар. Кичине тамга таанытып, колун көндүрүп, мектепке жөнөтөт. Эми өзүң сураштырып көрсөң деле, ушу бир эле, ушу бизде эле, ушу Теплица окшогон мектепте окуйбуз. Анан кийин жаштар балдарын бир машинага 12-13 тыгып, 6 чакырымдай жердеки кыштакка апарышат. Кээде машина болуп калат, кээде машина болбой калат. Анан бир машинага 7-8-12син тыгып алса, алардын коопсуздугу да бар да. Ошон үчүн анан биз ушул жашоочулар ушу көрүнгөнгө эле жалдырайбыз. Айнанайын мектебибизди оңдоп бергиле, садыбызды оңдоп бергиле деп. Ооба дешет, ошо менен такыр жок. Тилемизитип кетишет. Анан өзүбүзчө эми мынал эл өзүбүзчө ак окуй, биз жогорку жака үнүбүз жетпейт экен. Биз тагдырдын өгөй балдары экенбиз. Мына Теплица оңдөгөн, анан бир кошуна эмеге сайдик апарып, ушинтип жүргөн бечаралар экенбиз деп ойлойбуз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Ташиевич, биздин үнүбүз таптакыр сиздерге жетпеди. Канча жылдан бери ушу садик дейбиз, мектеп дейбиз, такыр эле биздин үнүбүз сизге жетпеди. Эгер мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, эгер ушул передачаны көрүп калсаңыздар, ушу бизге бир садик салып берүүгө, мектеп куруп берүүгө бир салымыңыздарды коссоңуздар деп ойлойм. Мен да кошумчалай кетейин, ушу бизге садик аябай керек. Ушу эртең менен балдарды 9-га жеткизбей алып барышыбыз керек. Ого машина тоңуп калат экен, азыр кыштын күн, бизде өзү шартыбыз татаал, оор немебиз. Анан ошого бизге аябай эле кыйын болуп атат. Анан машина жалдайбыз, ар бир баланы мына жумасына 2000ден машина жалдайбыз алып барганда. Садикке ошо 10 чакырым жерге алып барабыз. Ошого бир жумасына 2000ден, анан садиктин өзүнө 1000 сомдон беребиз. Ошо менен 3000ден расходубуз кетип калат. Бир машинага 12 баланы салып алабыз. Олордун коопсуздугуна деле эч ким неме кылбайт. Анан айла жок алып барабыз да ошентип. Ошо бизге садикти аябай эме кылып берсеңиздер болот эле. Барынан. Чындыгында мындай айыл өкмөттөргө барып калабыз, ошолордун бала бакчаларын, фаптарын, мектептерин көрүп биз аябай ичибиз ачышат.
армандайбыз. Биз эмне үчүн мынтип орто жолдо калып калабыз? Же ФАП болбосо, же садик болбосо, же тиги мектебибиз начар болсо деп аябай эл армандайт, кайгырабыз, кыжалат болобуз. Биздин үнүбүз эмнеге жетпейт? Биз чындап эле высокогорьеда жашасак, чындап эле тагдырдын өгөй балдарыбызбы? Биздин үнүбүз эч жака жетпей атат да. Эми сенен суранабыз ушуну биздин үнүбүздү, биздин максатыбыз негизи эме документтери бүттү деп атат. Ушул 26-жылкы бюджеттин немесине киргизсе, анан бизде кыш оор. Мына июндан баштап эле башталып калса, анан эле кайра октябрда кыш түшөт. Ошон үчүн тез арада ушуну эме кылып берсе деп бийликтегилерден суранабыз айланайын ушуну. Мына ушу азыр мына биздин көйгөй мына ушу мектеп анан садикта урматтуу жетекчилер, урматтуу губернатор, аким, өкмөт башчы мынабы өзү документтери жакындап калган. Эми ушуну быйылкы 26-жылдын бюджетине киргизип берсеңер мүмкүн болсунча. Анан мына мектеп 2006-жылы өрттөнүп кеткен, Филинский үйлө, анабысы эски, ошонун жарымы, мынакта жарымы бар эле өрттөнүп кетип, мынаны мобильный эле мектеп өзү. Мына 2006-жылда салып берген. Убактынча экен да. Убактынча салып берген, ошодон унутулуп кетти. Бул алиги ушуну мына садик мына жерге түшөт да, мына орду бар садиктин. Анау мобильный мектеп. Ушуну мына биздин кыш суу неме, кышыбыз узак болот. Ушуну эл катары, мисалы үчүн ана Үчтөгү айыл өкмөтү мына Сарташка бизге бир мектеп салгынча да буларга 2 мектеп түштү. Мына Сарташта 2 жолу түштү. 2 этаждан мектеп. Мына Үчтөгө деп коебуз, Жүркүн деп коебуз. Мурун айыл өкмөт бар. Бул жерге 2 жолу түштү. 2 этаждан мектеп. Анан биз чынлап ушу тагдырдын өгөй балдарыбызбы, же кабар алган адам жок, келет да барды чечип беребиз деп депутат эле бардык эле. Эми мына ушул жерге ушу 26-жылкы бюджетке киргизип берсе, мына садик менен мектебибизде документи бүтүп калган. Суранышыбыз өтө чоң суранышы ушул. Анан эми сөз эле көчөгө чыгып эле камчыга кыдырышабыз, Садыр Жапарович деп эле кыйкырышыбыз керекпи? Сал реакция кылсын ушуга, ушу биздин губернаторлорбу, мына акимдерби, анан мына билим министриби, башка жетекчилер эми ушуну эптеп, мына ушу окуп калышса немеден, ушу кайрылуубузду. Эми бир аракет кылып ушу 26-жылдын бюджетте киргизип берип, ушуну бүтүрүп берип койсо жакшы болот эле. Бир исмен болуп калса, биздин балдар ушунду кыйналбай калат элек да. Саат 9-да келип, саат 5ке чейин окушуп, 2 исмен балдар кетип калат эле да. Бир исмен болуп калса өтө жакшы болот эле. Эми ушуну көптөн көп суранабыз да. Ушул немени, ушул курулуштарын немен, садик менен неменин, мектептин. Эми мындай да. Өзү биздин мына жогорку кеңешке депутат болуп баргандар жөн эле келип алып туруп, эми элдин добушун алыш үчүн эми ар нерсени айтып деп, мен кыйратам дейсиңер. Анан эми мына маселени болсо эми туура эми жогорку кеңеште көтөргөн депутаттар болуптур. Бирок ал жогорку кеңеште көтөргөнү менен анын артынан сая түшүп контролдош керек. Мисалы ал жерде туруп алып туруп, мен деле бир 9 жашар балам сүйлөп кое берет. Ошол жерде туруп алып туруп, мына маселени карап койгулачы деп, аны айткандан кийин артынан контролдош керек. Артынан сая түшүш керек. Ошо иш болуш үчүнчү. Анан добуш керек болгондо жүгүрүп келесиңер. Карапайым калкка мага добуш берип койгула, мен кыйратам, мен айтам деймин депчи. Мынандай да мынакей результатыңар. Канча жылдан бери дейт, мына бир 30 жылдан бери ушул мектептин акыбалы ушул экен. Мына жерде азыркы учурда неме бала бакчанын орду бар экен. Эми ушуну даяр жер турат да. Даяр жер турат. Ушу даяр жерге дагы бир мындай бир мына көңүл кош кылып, мындай бир карап айтасыңар да. Ошону карап бергиле. Быйыл 2026-га киргизип бергиле ушуну. Айткыла, дегиле. Ол жерде отуруп алып, анан жөн эле качым-шымды кийип алып, значок тагып алып, сүйлөп ол жерде туруштун баарын эле колунан келет, андайчы. Качанга чейин эми буга окшогон карапайым калк бизге окшогондорду чакырып, бизге окшогондордон айттырат, мындай дедирет. Карагыла да. Бул мектеп канча жылдык мектеп бул эми?
Бул негизи 83-82 жылы курулса керек эми. Ал мезгилде биз төрөлгөн дагы эмеспиз. Бул жерде бурчат үй болчу. Дагы бир мектеп болчу. Ал күйүп кеткенден кийин анан ушу мына мектебибиз курулуп атпайбы? 2006-жылы. Убактынча Убактылуу деп курулганда. Анан мунун дагы срогу өттү, өтпөдү так негизинен билбейбиз. Бирок мынаны МЧС корутунду чыгарып берген деп айтышат. Негизи баягы жараксыз деп табышат. Азбайып туруптур азыр. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, жакыныраак келсең, оператор, мына бул жерден жаракка кеткен да. Мына бул жаракка. Бул жаракка сиздерге мына факт да. Бул жаракка мектепте азыркы учурда буну азыркы бул жердин ушул айлык кеңешинин депутатынын айтуусу боюнча бул жерде МЧС токтоткон. Бул жер жараксыз деген. Эми тилекке каршы мектеп жок. Айла жок ушул жерде окуп атышат да. Жүрүңүздөр ичкерге киреличи. Бул жерде ушул өзүңүздөр көргөндөй, мынакей мына ошогон бөбөктөрүбүз бар, ошогон окуучуларыбыз бар. Азыр бул жер негизи жанагы МЧС болбойт. Бул жерге деп жанагындай окуганга, бул жерде жүргөнгө болбойт деп заключение чыгарган экен. Эми азыр бул жерде биздин жаш балдарыбыз келип, мындай кылып тамактанып отурган убактары. Эми буларды эми туура түшүнөбүз. Эми бул жерден башка жер жок. Анан айла жок. Ушул жерге келип алып тамактан, эми ушул жерде айла жок. Мындай бир ашкана кылып иштетип атышыптыр. Эми Кудай сактасын. Алла анын нары бетин нары кылсын, жамандыкты, кырсыктан. Эми сөзсүз ушул жер бир жетиштирүү болуп же башка болуп, кокустан ушул жер басып калса эмне болот? Ким жоопкерчилик алат ошол боюнча? Ким жоопкерчилик алат? Ким, губернатор сиз аласызбы? Же аким сиз аласызбы жоопкерчиликти? Келиңиздер мынаны эртерээк немесин карап бериңиздер. Же жогорку кеңеште олтурган депутаттар силер карайсыңарбы же? Жоопкерчилик силер аласыңарбы? Кылып бергиле мына ошондо караңыздар. Бюджеттен айтып деп, ызылдап Ак Босогонун айылын ушул жердеги. Мынакей. Көрүнүшү ушул. Жаракка кетип дубалдары жарылган. Эми бирөө жарымды басып өлтүрүп койгондон кийин анан карайбызбы? Анан жүгүрөбүзбү? Урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз Ак Босого айылынан, Шалай районундагы Ак Босого айылынан чыктык. Өзүңүздөр көрдүңүздөр жогору жактагы видеону. Балдардын окуган жерин көрдүңүздөр, жана ошондой эле тамактанган жерин көрдүңүздөр. Акыбал өтө оор. Эми азыркы жаңы келген Аманкан Кенжебаев биздин Ош областына келген ушу губернатор бизге дагы айтып элек. Ушул айылга сөзсүз келип, ушул айылдан бир кабар алыңыз. Кабар албасаңыз немеси оор. Эми бул жерде канча жылдык тарыхы бар. Эми бул жерде ушул жерде айтып безилдеп жүрүп дейт. Булар айтып атат, бир 2-3 чоң атабыз өтүп кетти дейт да. Ушул боюнча аксакалдар өтүп кетти дейт. Эми эч болбосо биздин үнүбүздү угар деп ошого биздин команданы чакырышкан. Ошол бар болуңуздар, мамлекетибиз аман болсун, тынч болсун. Көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.